Негизги маселе, биз эч кандай дүрбөлөңгө алдырбашыбыз керек, паникага алдырбашыбыз керек, ызы чууга алдырбашыбыз керек. Негизинен мамлекетибизде бүгүнкү күндө азык түлүк, ун жана башка элге керектүү нерселердин баардыгы жетиштүү. Алып атат. Баардыгынын бүгүнкү күндө акыбалдары баягы орто. Кытайдын тажрыйбасы жана бүгүнкү күндөгү окумуштуулардын тажрыйбасы боюнча азыр баягы туура бөгөт коюу, ошонун эң приоритеттүү баягы үй шарты деген жакшы эффект берет деп сунуштарды берип атат. Бирибиздин үйүбүзгө, Кыргызстаныбызга, мамлекетибизге тынчтык, бейпилдик жана ден соолук алып келсин. Урматтуу эл журтум, мен сиздерге кайрылайын деген кайрылуумдун экинчи бир чоң бөлүгү бул бүгүнкү күндөгү мамлекетибиздеги илдетке байланыштуу бүгүнкү оор кырдаал боюнча айтайын дегеним. Урматтуу эл журт, бүгүн биздин Кыргызстаныбызга башка өлкөлөрдөй эле, бүткүл дүйнөдөгү өлкөлөрдөй эле оор кырдаал түзүлдү. Биздин мамлекетибизде коронавирус деген жаман оору келип, элибизге тарай баштады. Мына 21-март 2020-жылы официалдуу штабтын билдиргенине карата мамлекетибизде уже 16 адам ушул илдетке чалдыкты жана күндөн күнгө бул өсүп баратат. Биз эмне кылышыбыз керек, урматтуу эл журт? Негизинен, биринчиден, бул негизги маселе, биз эч кандай дүрбөлөңгө алдырбашыбыз керек, паникага алдырбашыбыз керек, ызы чууга алдырбашыбыз керек. Негизинен мамлекетибизде бүгүнкү күндө азык түлүк, ун жана башка элге керектүү нерселердин баардыгы жетиштүү. Бирок ошол эле мезгилде элибиздин арасында, ошол атуулдарыбыздын арасында ар түрдүү адамдар чыгып, элди кайсыл бир дүрбөлөңгө салып, ушундай кыйын оор акыбалдан пайдаланып, өздөрүнүн пайдасын көрүп калайлы деген адамдар чыгып атат. Бул бир жагынан өтө өкүнүчтүү, экинчи жагынан бул болуп турган көрүнүш. Бул баардык жерде ушундай нерселер болуп турат. Ошондуктан мен ойлоймун, биз баардыгыбыз бирдиктүү болуп, ушундай дүрбөлөңгө алдырбашыбыз керек. Урматтуу эл журт, ушундай оор кырдаал түзүлгөн маалда биз баардыгыбыз, Кыргызстандын ар бир атуулу мамлекеттик бийлик органдарына, алардын тапшырмаларына, алардын койгон талаптарына, мыйзам шарттарына баш ийүүгө милдеттүүбүз. Эгерде биз ушуга чейин анча мынча бир кенебестик кылып, моюн толгоп жүрө турган болсок, бүгүнкү күндө ар бирибиз жоопкерчиликтүү болушубуз керек. Ар бирибиздин жоопкерчиликтүүбүздөн мамлекетибиздин келечеги аныкталат. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мына азыр ушундай маалымат келип атат: эртеңки күндөн баштап мамлекеттин баардык территориясында, аянтында өзгөчө кырдаалдар мезгили киргизилет деп. Өзгөчө кырдаалдар мезгили кайсыл убакта киргизилет жана кайсыл мыйзам негизинде киргизилет? Өзүңүздөр жакшы билесиздер, мамлекетибизде жарандык коргонуу мыйзамы бар. Ошонун негизинде өзгөчө кырдаалдар киргизилет. Өзгөчө кырдаалдар киргизилген аянтта сөзсүз түрдө ошо өзгөчө кырдаалдардын талаптары иштей баштайт. Биз ошол талаптарга баш ийүүгө милдеттүүбүз. Чынында ошол мезгилде кайсыл бир деңгээлде биздин укуктарыбыз, азыркы тынч маалдагы укуктарыбыз бир аз чектелиши мүмкүн, бизге ыңгайсыздык жаралышы мүмкүн, бизге кайсыл бир деңгээлде кыйынчылык жаралышы мүмкүн. Бирок ошолордун баарына чыдоого милдеттүүбүз. Ошондуктан мен сиздерди чакырып кетемин: ар бир жаран, айрыкча ушул мына ушул оору, илдет чыккан жердеги Жалал Абад облусунун, Ош облусунун, Баткен облусунун тургундары, ар бирибиз мыйзамга баш ийип, жергиликтүү бийлик органдарынын жана мамлекеттик бийлик органдарынын талаптарына ылайык, шарттарына ылайык биз сөзсүз түрдө ошолорго баш ийишибиз керек. Урматтуу эл журт, мен дагы бир чоң маселени айтып кетейин. Бул бүгүнкү илдет бир эле адамдын, бир эле региондун, бир эле мамлекеттин иши эмес. Бул дүйнө жүзүндө болуп аткан ушундай чоң илдет болуп атат. Ушул жерде мына кээ бирибиз тоготпостук кылып, Көчө көйлөрдө жүрөбүз, анча мынчабыз анча мынча жер топтолгон жерлерге барып калып атабыз. Ушул нерсенин баарын токтотуңуздар, урматтуу эл журт. Мына мен силерге түшүндүрүп айтып кетейин. Бул жерде көчөгө чыккан адам же бир топтолгон жерге барган адам бир өзүнүн гана ден соолугун эмес, ошол көчөдөн алып келген вирусту үйүнө алып келет. Үйүнө алып келип, өзүнүн бала чакасына, тууган уругуна жайылтышы мүмкүн. Ошондуктан сиздер өзүңүздөрдүн гана жеке ден соолугуңузга зыян келтирбестен, өзүңөрдүн үй бүлө мүчөлөрүнүн, жакын туугандардын өмүрүнө коркунуч келтиресиздер. Ошолордун жашоо турмушуна чоң зыяныңыздар тийип калышы мүмкүн. Бул вирус деген көрүнбөйт экен, муну кол менен кармаса болбойт, мунун жыты жок экен, мунун же кайсыл бир түсү жок экен. Ошондуктан, урматтуу эл журт, биз мына негизги маселе эки чоң шарт болуп атат. Бул үйдөн чыкпастан, үйдү жаап олтуруп, керек болсо телефон менен сүйлөшүп, коло коңшу менен дагы телефон менен сүйлөшүп, үйдү жаап олтурушубуз керек. Ушул шартта биз жок дегенде 15-20 күн же бир ай жашашыбыз керек. Экинчи бир маселе ушул эле жерде: эгерде капыстан көчөгө чыга турган зарыл жумуштар болуп кала турган болсо, тамак ашка же башка жака зарыл жумуштар болуп кала турган болсо, сөзсүз түрдө биз бет капты кийип, анан жалгыз барышыбыз керек. Бир машинага толуп алып, беш алты адам болуп алып, биз тияка барып продукт кылып келейли же болбосо тигил адамдан кабар алып келейли деп барган болбойт. Биз эгерде туугандарыбызды жакшы көрсөк, бир туугандарыбызды жакшы көрсөк, балдарыбызды жакшы көрсөк, эли журтубузду жакшы көрсөк, ушул маселени ар бирибиз өзүбүз үчүн чечишибиз керек. Бул маселени эмне үчүн сен маска такпадың, эмне үчүн сен үйүңөн чыктың, эмне үчүн сен көчө көйдө жүрөсүң деп бирөө айтпастан, ар бирибиз өзүбүзгө жоопкерчиликти алайлы, урматтуу туугандар. Туура, бул өтө чоң ыңгайсыздыкты жаратып атат турмушта. Туура, көпчүлүгүбүздүн тамак оокаттарыбыз, мына бизнестер жана башкалар калып кетип атат. Бирок ошол тапкан акчадан дагы, ошол бизнестен дагы, ошол тамак аштан дагы өмүр кымбат экендигин өзүңүздөр жакшы түшүнүңүздөр. Ошондуктан мен дагы бир жолу кайрылып айтып кетемин: элибиз тынч болсун, журтубуз аман болсун. Ушундай убактылуу кыйынчылыктарга ар бирибиз көңүл буруп, чыдаганга аракет кылайлы. Мамлекетибизде дүрбөлөң салып, ар түрдүү ызы чууларды чыгарып, бул интернеттерден, ватсаптардан ар түрдүү кабарларды угуп алып, бири бирибизге жеткизбестен, биз официалдуу түрдө гана, официалдуу штабтын, мамлекеттик бийлик органдарынын адамдарынын гана сөзүнө ишенейли, ошолордон гана жыйынтык чыгарайлы, урматтуу туугандар. Анан ар бирибиз ушундай элибизге кыйынчылыктуу күн туулуп турганда колубуздан келген жардамыбызды аябайлы, элге журтка жөлөк болойлу, элге журтка колуна кол, бутуна бут болуп жардам берейли. Жардам бериш бул сөзсүз эле бир чоң суммадагы акчаны бериш эмес, бул сөзсүз эле чоң суммадагы бир товарларды алып келип элге таркатыш эмес. Бул сөзүбүз менен дагы жардам берейли. Ар бирибиз бири бирибизге, колу коңшубузга жардам берейли. Кимге эмне жетпей аткан болсо, капыстан үйгө тыгып, толтуруп, мага жетпей калат экен деп олтурбастан, ошол продуктылардан бөлүшүп берейли. Ошол кыйналып аткан үй бүлөгө колдон келген жардамыбызды берип турайлы. Ушундай маалда бербеген жардамды качан беребиз, урматтуу туугандар? Бири бирибизге жөлөк таяк болойлу. Мен ишенемин, кыргыз элибиз, кыргыз журтубуз эзелтеден ар түрдүү кыйынчылыктарды жеңип келген. Бул кыйынчылыкты дагы жеңебиз, кудай кааласа. Бул кыйынчылык дагы биздин башыбыздан, азыркы күндө элибиздин башынан өтүп атат, бирок ушуга туруштук беребиз деген ойдомун. Биз ынтымак болойлу. Кыргыз эли, кыргыз журту улуттун келечегин ойлоп, мамлекетибиздин келечегин ойлоп, сөзсүз түрдө ынтымак болушубуз керек, туугандар. Биримдикте, бирдикте аракетти кылайлы. Мен, урматтуу туугандар, колумдан келген аракетимди жасап жүрөмүн. Кээ бирлерге жагат экен, кээ бирлерге жакпайт экен, бирок ошол мезгилде дагы менден эмне талап кылынса, мен баардыгына даярмын. Менден эмне талап кылынса, кайсыл жумуш талап кылынса же кайсыл нерсеге жардам берүүгө милдеттүү болсом, мен ошол жардамды беремин. Күнү түнү уктабастан элдин тынччылыгы үчүн, элибиздин келечеги үчүн аракет кылганга мен түздөн түз милдеттүүмүн деп сеземин. Себеби мен сиздердин балаңызмын. Мен сиздин уулуңузмун, мен сиздердин, кудай кааласа, тирегиңиз болууга аракетти кыламын. Мына, урматтуу президентибиз Сооронбай Шариповичтин кайрылуусунда айткандай, биз баардыгыбыз ынтымакта болсок, баардыгыбыз мыйзам чегинде аракет кыла турган болсок, бул маселени жеңип чыгабыз. Рахмат.